Кыргыз Республикасынын УКМКнын чек ара боюнча кызматы 27 январ Кыргыз-Тажик чек арасындагы Төрткөчө аймагында кырдаал курчуган. Бирок тараптардын сүйлөшүүсүнөн кийин тынчыган. Анткени менен 19:39 чамасында Баткен районундагы Чырдөө аймагынан тажик тараптан сокку башталган. Баткендеги Орто Боз айылынын эли октон качып жаткандыгы боюнча да маалыматтар тарады. Баткендеги Төрткөчөнүн жанында жайгашкан Орто Боз айылынын эли толугу менен башка айылга октон качып бара жатканы айтылды. Орто Боз айылында азыр дагы деле ок атышып жатышат. Биз качып баратабыз азыр. Атышуу болжол менен 18:19:00 чамасында ок атышуу башталды. Жардыруунун үндөрү дагы чыгып жатат. Айылдын баары чыгып баратат дейт Орто Боз айылынын жашоочусу Шахризада. УКМКнын алдындагы чек ара кызматы учурда абал чыңалып турганын билдирген. Пока не отпускайте! Никто не пройдет! Төрткөчө жабылды туугандар. Atış başladılar. Kaçtık. Biz de Tacikistan'dan atacağız. Haydi! Patır putur oldu. Kim kömürde olsa etiyat oğlu ama kayıttım Törköşe'den.